Мир Бибайдар Алиева 9 жыл мурда кургак учукту жуктуруп алып, өпкөсүнөн суу алдырган. Андан бери жакшы жүрүп 4 баланын энеси болду. Быйыл минтип оорунун туруктуу формасы менен жабыркап, күнүнө 10-15 даана дары ичип айыгуунун аракетин көрүп жатат. Бул жерде жатканына 2 ай болду. Ошо ооруганын себебин билбейм, 2 баланы катар төрөдүм, 1 жаштан 4 балам бар. Анан ошо жуктуруп алган негизи мурдали. Анан ошо ушуда ачылып кетти да жатам. Анын азыр дарыланып там бул дарылар жакшы жардам берип атат. Оорукананын ар бир бөлүмүндө 50-60 бейтап дарыланат. Алар күчтүү ийне дарыларды колдонгондуктан биринчи талап жакшы тамактаныш керек. Эгерде бейтап салмак кошсо, бул абалы жакшырып айыгуунун алгачкы белгилери болуп саналат. Бул ооруканада мына мындай атайын маскасыз жүрүүгө таптакыр тыюу салынат. Анткени бул жерде кургак учуктун ачык формасы менен бейтаптар дарыланат. Республикада жыл өткөн сайын мындай оорулардын саны күч алууда. Өкүнүчтүүсү алар кай жактан жуктуруп алганын өздөрү да билбей жүрүшөт. Оругандардын көбү дарыгерге кайрылбайт. Илдетти тез аныктоо өтө кыйын. Анткени оорунун алгачкы белгилери адамга жай байкалып, узак мөөнөттө дарыланууну талап кылат. Врачка келип же медсестрага келип жөтөлгөнүн байкаса, анда ошол жердеги комнатаны батырак терезелерди ачып вентиляция кылыш керек да. Анткени микробтор көчөгө чыгып кетет дагы, ал кызматкер аны менен ал аба менен дем албай калат. Дүйнөдө бул илдет менен 2 миллиард адам ооруйт. 2013 жылы 9 миллион адам кургак учуктан каза болгон. Ал эми Кыргызстанда расмий катталгандардын саны 6000 ашса, алардын 56% оорунун туруктуу формасы менен жабыркап, көп жылдык дарыланууга муктаж. Элиза Нурматова, Алтынхан Бабаев, Коомдук, Биринчи канал.